Президенттік шайлоонун мөөнөтүн 15 октябрга белгилөө шайлоочулардын тизмесин дыкат текшерүүгө болгон ыкмалар жана жарнамаларды жайгаштырууну тартипке салып, президенттикке талапкердин күрөө коюлчу каражатын өлчөмүн көбөйтүү. Бул жана башка толуктоолор камтылып жаткан президенти жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндөгү конституциялык мыйзам парламенттик угууда талкуу алынды. Отурумдун жүрүшүнөн кабарчыбыз Нургүл Жумабекованын репортажы. Parlamenttik uğuda götürülgün birinci demilge prezidenttik şaylonu ötkörüğünün müönötü boyunca oldu. Deputat İsa Ömürkulu prezidenttik şaylonu 15. oktyabrga belgülönün demilgelep çatat. El ökülü şaylonun ikinci aylampası bolup kalsa, oktyabr engele layıktuu mezgil dep esептейт. Eğer de biz şu şaylonu iki tur menen dep, andan tışkarı şaylonun jintigin çağıruu boyunca Borol Şaylo Komissiyasına 20 gündük tağı müönöt bolot. Ошол мөөнөттөр менен баарын эсептегенде ошол октябрдын 15-ине 3-чү баскычына менимче ошол долбоорго сунуштап аткан депутаттар ушундай сунуш киргизип атат. Бул маселени талкуулоо учурунда борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова мөөнөттөр боюнча эч кандай карама-каршылык жаралбай турганын жана шайлоону өткөрүүгө зарыл болгон жол-жоболорду даярдоого убакыт жетиштүү болорун билдирди. Срок из очередных выборов президента. Борбордук шайлоо комиссиясында убакыттар боюнча эч кандай маселе жаралбайт. Баш мыйзам боюнча да, шайлоонун убактысы боюнча карама-каршы келген учурлар жок. БШК мыйзам чегинде иш алып барат. Азыркы учурда президенттик шайлоонун мөөнөтү ноябрдын 3-чү жумасына белгиленген. Эгер толуктоолор киргизилсе, анда ошол кабыл алынган мыйзамга ылайык иш алып барабыз. Мыйзам долбооруна камтылып жаткан дагы бир олуттуу демилгенин бири президенттикке талапкерлерге шайлоо күрөсүн 2 миллион сомго чейин көтөрүү. Депутат Мирлан Жээнчороевдин айтымында азыркы колдонуудагы мыйзамга ылайык учурда күрөөнүн өлчөмү 1 миллион сом. Бирок талкуу маалында күрөөнүн суммасына каршы болгондор болду. Ошону менен бирге укук коргоочулар тарабынан иш алып барууга жеңил болуш үчүн шайлоого байланыштуу тийиштүү документтерди БШКнын сайтына жайгаштырып туруун сунушу берилди. Вывешивались Центральной избирательной комиссии на сайте. Протоколдор түшөрү менен сайтка илип турса жакшы болмок. Себеби документтердин бизге жеткиликтүү болушу маанилүү учур. Биз документтерди алып онлайн режимде аларды салыштыра алабыз. Муну менен катар депутаттар шайлоочулардын тизмесин 3 сыйра текшерүү сунушун берип жатат. Мындай болгондо тизмелер боюнча баш оору болбойт. Ошол эле маалда шайлоого катышуу тууралуу жарандарга жөнөтүлүп келген билдирүү баракчаларын жокко чыгаруу демилгеленип жатат. Депутаттардын айтуусунда мындай ыкма жумушка убакытты коротпой, бул милдетти БШКга жүктөө туура болот. Боршайком өз кезегинде радио, телевидение жана интернет аркылуу маалыматты таратат. Контрольный список, который биз шайлоого 60 күн калганда шайлоочулардын алдын ала тизмесин түзүү, ал эми 20 күн калганда тизмелерди дагы бир сыйра тактоону жана добуш берүүгө 3 күн калганда акыркы тизмени даярдоо тууралуу ченемди киргизүүнү сунуштап жатабыз. Талкуунун жүрүшүндө президенттикке талапкерлер кыргыз тилинен экзаменди мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссияга эмес, кыргыз тест программасы аркылуу тапшыруу ченеми каралып жатканы маалым болду. Ошондой эле коопсуздук үчүн тоо борлоруна жана тоолорго үгүт материалдарын жайгаштырууга тыюу салынып жатканы ырасталды. Нургүл Жумабекова, Алмаз Нурманбетов, Коомдук Биринчи канал.